Урматтуу студент достор, бүгүнкү күндө баарыбыз үйдө отурууга милдеттүүбүз. Ош мамлекеттик университети студенттеринин баардык шарттарын эске алуу менен дистанттык билим берүүгө өттү. Билим алгысы келген мүмкүнчүлүк издейт, билим алгысы келбеген шылтоо издейт. Келечек үчүн кайсыл жерде, кандай шартта болбосун, билим алууну уюштуруп алса болот. Келгиле, достор, үйдө отуруп, онлайн сабакка катышып, аралыктан билим алалы. Аралыктан билим алуу менин каалоом жана милдетим. Аралыктан билим аламын, онлайн сабакка катышам. Урматтуу досум, бул сенин да колуңан келет. Биз Ош мамлекеттик университетинин билимге суусаган студенттери. Бизди сапаттуу билим алууга эч нерсе тоскоолдук кыла албайт. ОшМУда түзүлгөн технологиялык шарттар бизге аралыктан билим алууга чоң мүмкүндүк түзүп берип турат. ОшМУда окуганыма сыймыктанам. Бар бол, университетим! Урматтуу студент досум, бүгүнкү кыйынчылыкта сен жана менин жардамым — аралыктан окуп билим алуу. Ош мамлекеттик университети башка университеттерге караганда илим жана техника жаатында бир канча алдыда экендигин билебиз. Анда эле катары баардык окуу процесси аралыктан өз нугуна жүрүп жаткандыгында. Салам, менин студент досум! Билим гана адамды бийик жана эркин кылат. Ар кандай тоскоолдуктардан айланып өтүп билим аламын. Бизге түзүлгөн шарттарды пайдаланып, үйдө отуруп, аралыктан билим алам. Кээ бир кырдаалдарга карабастан, өз билимибизди тереңдетүүгө ар дайым аракет кылышыбыз керек. Ошондуктан биз үйдө отуруп, аралыктан билим алуу менен өз билимибизди мындан ары тереңдете алабыз. Бул учурда Ош мамлекеттик университетинин студенттери өлкөнүн баардык аймактарынан көйгөйсүз дистанттык формадагы онлайн сабактарга катыша алышат. Ош мамлекеттик университети — Кыргызстандагы жогорку билим берүүнүн лидери. Бүгүнкү күндө биз аралыктан билим алуудабыз. ОшМУнун студенттери билим алууга дайым даяр. Жакшы күндөрдө көрүшкөнчө, достор!